чоңойтон мени кашкат дейт эле. Сүйлөшпөйлүбү десең эле уялып кетип жаткан айылдыктар ушундай. Бир мезгилдерде ушундай ичип чегип жүргөн досторуң көбөйүп кетет, ушундай болот. Жакшы, азыр Кудай буйруса классташтарыма караганда катыраак чуркайм. Бир жерден экинчи жерге батыраак жетем. Аябай кыйын. Эл артисттери деле азыр ойногон ролуна 2 сааттан кийин өкүнүп калат да. Мына жери мындай кылсам болмок экен да депчи. Кадимки эле кийим илгич. Бул арзан эле алабыз. Анан буну ортосунан эмес, бир аз четиректен кесебиз. Мындай жерденчи. Ооруп калсаң бул нерселердин баардыгы башка кишинин мойнуна түшүп калат экен да. Ошон үчүн жашоодо бирөөгө милдетиңди жүктөбөшүң керек экен. Ошон үчүн ар ким өзүнө милдеткер болуш керек экен.